Мен эл болбосоңор, үрөнүм кимге себем? Турмушта айраң эл менен бирге кемем. Эй! Элим элең эл деймин ар качандан, элимден бөлөк айтчы, кимге ишенем? Садагам деп турбаса кыргыз журту, сахнанын да касиетин билбес элем. Азыр кайнэжеси экөөсү айтыш кылып, коондарыбыз сунушту бир нечеден. Эми тааныбаган жан болсо, таанышайын. Мен Нурсултандын досумун, бирге төгөм. Бул кимди сөгөм десе, бирге сөгөм, бул кимди тебем десе, бирге тебем. Дүңгүрөтүп кече гана той беришти. Ой, артист жык айырмасыз ыр кечеден. Көпчүлүк эл ал тойго баргысы келген эле, даамсызгысы келди го ыр кеседен. Ой, эт жебесек мейли элең, айланайын, шорп ичсек болду дешти бир кеседен. Ал тойго мен араң баттым, агайындар, ал жайлуудагы далай сүйлөп берем. Тоюна Нурсултандын келбегендер ток бейил тартып кетсин бул кечеден ары. Эр буке, 3-4 жыл тартып жүрүп убайымды, үйлөнүп жарылыпсың нурайымды. Аялың ырчы, мендей жездең акын, артистке толтурдуң го бир айылды. Агайындын кебине кулак салсам, эй, айта бербей болдучу дейт бир айымды. Бирок бүгүн айтпасам болбой турат, бир өч алып анан болду кылайынбы? Ойлоп кезде тийишип, кайра кайра боз эле кыл, боз ала кылчу элең го чырайымды. Косягың толуп кеткен сенин дагы, кассетаңды бири бирден чубайынбы? Кана, калкым, силерден айткылачы, кайнимди каккан казык кылайынбы же концертинде башынан сылайынбы? Тил укмуш сөздөр менен шыбайынбы же тилимди тишке катып турайынбы? Менин үйлөнгөнүм 2 жылдан өткөн экен, санасам сабалаган күнайымды. Балканактай бир кызга ата болуп, бак кылып гүлдөттүм го куурайымды. Сеникине бир айга чукулдаптыр, себепсиз короттуңбу мунайымды? Кыштакта балайыңдын жарымын өткөрүпсүң, кыш кылып куйдуң бекен ылайыңды? Айтор келме кезек деген бар, айланайын, кеп кылчу кезиң келди жубайыңды. Айлантып сени колго салып берген, алкап турам ичимден Кудайымды. Кече кайныңа аттанып бул калаадан, кайгыны тартып жүрдүк курсанадан. 16-17 август күнү биз болдук аксы жактан сый самаган. Ошентип Кызыл Жарга жетип барсак, салт санаасы башталды пул санаган. Битир, достум. Балдардын баарысын алып барыпсың, бир эки деп майдалап кум санаган. Ой, жеткендер жеңини жеңимен тарткылашып, жеңелерин көрүндүк деп бир талаган. Кокуйгун кайнагалар тосуп алды, корого кире калсаң куйта бараң. Мен деген досторумдун бирин таппай, мен болдум кара жерди сыйпалаган. Балкыздарым кулакты калтырган жок, баса албай алоолонуп турсам араң. Кызык болду бийлейбиз деп шаштырганы, 40 градус ысыкта куйкалаган. Күйөө жолдош баш болуп баары жыргап, күйгөн тосун мен жүрдүм чуркабанан. Ой, кулай көрүп турганды жашыра албайм, калпай турбайт эмеспи курсаганан. Дардаңдап достум баары кызып калды, даам сызып аткандай бир сабадан. Машина айдап алыпмын жиндемече, махалем убал болду уртабаган ай. Кеп баштап улуу сөздүн учугунан, жалгыз аппак дос боло калдым неге, чыгып кеткен сен элең сызыгынан. Эргип кетип калбайтып иймейиң бар, ээрчитпең да боло коңушунунан. Арам келдим кыйналып өлөм го деп, аксыным мээ кайнаткан ысыгынан. Жалгыз аппак дос боло калдың неге, жалаң алым чыккандай тукумуңан. Кудай уруп машинаң айдап алып, кур калдым дей чоң тойдун кызыгынан. Калп айтпа жалгыз мен соо болдум деп, кайра кайра урдум го кызылынан. Мен айдап, сен айдачың машинаны, араң жүктөп келип эдим бир узунуңан ай. Мен мунун каршыгына чыдайынбы, же түз элең ат тепкендей кылайынбы? Элиме сөз беремин, ыйлатпайм деп эркелетип алган бул жубайымды. Антпесе канчалаган жигиттериң арбытты көңүлдөгү убайымды. Жамандардын көзүнөн сактай көр деп жараткандан күнүгө сурайынбы? Бул жашоо бирден өйдө, бирден ылдый, бузбоого тырышамын ырайымды. Силер да дуа кылып койгулачы, сүртүп берер жан болсун ылайымды. Жаргылып берген мага нурайымды, мен дагы күндөн алкайм Кудайымды. Жолуңду ачык кылсын Алла дайым, жообу жок кетти кантип майдалайын. Косягыңды кассетадай жубаймын деп какшык айтсаң, мен деген арданайын. Каккан казык сыяктуу кыламын дейт, аныңа да көз жумуп жайгарайын. Балканактай бир кыздан ата болуп башталды кыйынсынып сайрамайын. Үйлөнгөнгө 30 жылда бир иш кылган чоңдор сымал 3 жылда бир кыз таптың шамдагайын. Бир айда менден сурап результатты, бул мени беттен алат кайрагайын. Үйлөнгөнгө бир айда болоң элек, калганын өзүң билип талдагайын. Бир айда элең иштин баарын кылып салган, мен сага оштун бериң эмесмин, айланайын. Энеңдей элиң да кетпес бүгүн бата бербей. Досторуңдун саныдан арбын сенин, бирок сага ким күйөт нака мендей? Бирок бир нерсе айтсам, моюндап калчы, досум, бирдеке десем эле ката көрбөй. 30 жылда бир иш кылган чоңдойсуң деп оожоктонуп, мунуку макал өрмөй. Анан оштун мени эмесмин дегениңе олтургандын бир азы капа бол дей. Мен өнөлүң өсөлү деп жатам, досум, оюмду туура көрчү, ката көрбөй. Иши кылып баягы балыкчынын белиндей кыймылдап тур, нарындын күбериндей жата бербей. Мен ар кылган кадамымды түздөп басам, аракетти мен деле күчтөп жатам. 7ге жеткирип ийбесем да, жок дегенде 10 жылда 3 деп жатам. Эжең күндөн эркек төрөп берсемби дейт, 2ге чыксын кызым, күт деп жатам. Кылыгы чыгып калды кызымдын да күндөй жүзүн күн түнү тиктеп жатам. Мен өзүм деле ойлобой айланайын, өнүгүп өсөлүшү биз деп жатам. Сен шылдыңдабаң 3 жылда бир бала деп, мен санга эмес, сапатка иштеп жатам. Эй, эми кудага барганда айтсам жалгаштырып, кутмандын ойлогону бар жакшылык. Кептин баары жанагы жеңелерди вишня сок деп беришкен алдап туруп. Түшүнбөй аткам чота улам эле тосайт десе колума карматтырып. Ушунча болуп калды, эми айтайын, кусуп атып соо келдим бармак тыгып. Тоюм болуп жатса деп өмүрдө бир топ басалы бийдин кожойдак кылып. Таң атканча боздоп мактап койсо, тамакты кайра кайра майлап туруп. Көпчүлүк кетебиз деп аткан кезде көйнөгүмдү алыпмын байрак кылып. Калп айтпа, машинага жүктөгөм деп кайнаган салган менин айдап чыгып. Андан кийин сен бирөөнү алып келгенсиң айкырып, кагып, силкип, айбат кылып. Садага мал мен эмес, башка болчу, салонумду сапырган бардак кылып. Алтыным, сен эмне ичип мас болгонсуң, ар ким менен кутманды алмаштырып. Сенин каалаганың бүт жакшылык, ошон үчүн ишенгем бүт тапшырып. Десем, сенин кылганың ушул болду, денеме кеткен сымал туз бастырып. Кайнагамдын достору да кызык экен, кара жолго салыптыр бүт мас кылып. Үч төрттөн кучакташып жаткансыңар, үстөлгө бутуңардын учкаштырып. Кайын журтка уят эле кылдыңар го, кара кызга араң жетсем сыздап жүрүп. Жүктөгөнсүң мен эмес, аргенди деп, жүлжүк көз кыйын болот уктап туруп. Өрттөнүп ичиң күйбөй койбойт экен, өз тоюңа өзүң жүрсөң кыз. Кызмат кылып. Сен эмне ичип мас болдуң деп таң калба, баш айланды силерди ыктап жүрүп. Мен деле бир топ болуп калыптырмын, силердин перегарды жыттап жүрүп ай. Кайын журт көбүн басып ашкалоолун, кадырлап күттү кече баш кологун. Тамашаңа тамашадай жооп бердим, мен эми бычагыңа сап боломун. Барып келдим аксыган алып учуп, башыма билгенден соң бак конорун. Бир өмүрлүк жарыңды тапкандан соң билесиң да көңүлдүн жаз болорун. Сен эмне ичип мас болдуң деп шылдыңдаба, мен дагы бычагыңа эй сап боломун. Сүйөнө турган кызга жеткенден соң сүйүүдөн башка эмнеге мас боломун ай эй эй. Жер жеткирбес башынан жарышканы, жерге тийген түз элең алышканы. Орто элдин кайраттуу баласыбыз, отко айланган дароо эле тамызганы. Мен тургай Жалал-Абаддын кызын алып, түштүк жактан үйлөндүк калыстагы. Үчөөбүз тең Нарындын балдарыбыз, туудан да бийик турган намыстары. Коомчулук таанып билген кыздын алдын коёндой коркуп жатпай камыштагы. Элдин баарын алкады дей албаймын, алкадың алтымыштай пайыздары. Жаман көрүп жаткандар андан да көп жаргылып алыптыр деп абышканы. Мейли кандай айтса да айта берсин, менин ага кабыргам кайышпады. Түндүк менен түштүктү бириктирип жазсак деген ойлор бар тарых жаңы. Антпесең элди бөлүп жаман жандар, арабыз эмнегедир алыстады. Кыргыз кызы кыздардын ханышасы, кыргыз уулу жигиттин арыстаны ай эй эй эй. Кадам болду, баспаган жаштар элек эй жаман жолду. Башта биз тамашалап айткансымды байкасак азыр кыйын заман болду. Айбан кылбас нерсени пенде жасап, адамдын да душманы адам болду. Калк жыйылган тойлорду карап көрсөң, кайда барсаң ичкилик даяр болду. Тойго барып тоюп келген күйөөсүнөн токмок жеп азапталган аял болду. Тамашалап чындыктын айттык азыр, тандап жүргөн жаштарыбыз адал жолду. Ниетибиз таптасаң агайындар, негизгиси тоюбуз халал болду ай эй эй. Жакшынын жакшылыгын айтасың да, жалпы журт аны дагы байкасын да. Кыргызстан кичинекей мамлекет, биз өнүккөн өлкөлөрдүн картасында. Мисалың Асылбек Муратбеков деген уулум кыргыздын сүйөт экен арташында. 55 машина мамлекетке белек кылды, кымбат деп угуп калдым маркасында. Мечит, мектеп, оорукана салып жатат, аны да бүтүн кыргыз эй байкасында. Кыргызстан күн санап өсүп жатат, ушундай адамдардын аркасында эй эй эй. Салдырган жоргосун көп, а бирок чындыгында тойгосун көп. Биз азыр жакшы ой менен азилдеп айтып кеттик, жаштар да келечегин ойлосун деп. Бабалар байыртадан той беришкен, бата алып башына бак орносун деп. Азыр бата эмес тосайды кып, наркыбызды көмдүк го мойго сүйрөп. Калкым мени жаман көрүп калбагыла, сендеги кандай жаман ойдосуң деп. Мен кантип уят кылам Нүкентайдын атайын алып барса жолдошум деп. Айтор ак тойлор бата менен өтсө болдум, акыныңдан бул болсун коргошум кеп. Ток этери сабак болсун деп ырдадык, тойдо мындай көрүнүш болбосун деп ай. Сен болдуң кемтик жери толукталган, эми сезимиң муз болбосун тоңуп калган. Ак жүрөк кара кызга кара кызды келин кылып, апакең да кубанып жолук салган. Сүйүүдөн башка эмнеге мас болом деп сүйүнттүң, узун досуң болукталган. Баш айланып сүйүүдөн, сүйүнүчтөн башыңа батмандай бак конуп калган. Сүйүүгө мас болгонуң ырас болсо, Кудай өзү сактасын соолуккандан ай. Нукемдин балдай ширин жамак экен, бул нурлуу кептиң эл үчүн табар эчен. Аскендей агаңдын айтып өттүң, ал да кыргыздын эң урматтуу жаран экен. Азыр кыргызда бай дегениң толуп жатат, а бирок көпчүлүгү сараң экен. Мамлекетке жардам кылбай көпчүлүгүң ойлорунда олтурган манап экен. Бирок ар доордун баатырын ар кандайча, ар замандан ар бөлөк талап экен. Байкеңиз, асыкеңиз чындыгында баатыр деп айта турган адам экен ай. Аяшымдын авазы жаңырганда, келин күтүп карыным калынганда, кандай гана сезимде болдун экен, кара кызың ак жолук салынганда. Кандай гана сезимде болдун экен, кара кызың ак жолук салынганда. Сен кыргызда жигиттин гүлү болдуң, карапайым калкындын үнү болдуң. Секетиме жеттим деп кубанбагын, сен да мендей байкуштун бири болдуң. Секетимдин алдым деп толкунданба, сен да мендей байкуштун бири болдуң. Сага жолдош болгон жаныңда бала менмин, жого чапса табылбас кара кермен. Нака мендей ата бол деп ырым кылдым, наристемдин байпагын ала келдим. Нака мендей ата бол деп ырым кылдым, насыйхаттын маскисин ала келдим. Баракелде. Эки достун келини айтышына назар салды. Кутман Садыбакасов жана Нурсултан Балдыбаев болду. Жакшы тилек жарымыбыз. Өмүрүң дагы жумушуу болсун. Өлгөндөн түшүн жыл айланбай силердин бешик жүз көрүшөлөр. Нурсултан Балдыбаев жана Кутман Садыбакасов болду. Кадырман жакшылар жана кудага барган ар эми кудага арыга барган концертте мен кызмат кылып атам. Ошондон бери уялып элдин астынан чыкпай жүрөт. Атыңыздарга.